Амин деп дуба кылып, достор, ушул үйдү сөзсүз түрдө бөлүшкөндү унутпаңыздар. Кыргызстандын ар бир жаранына ушундай үй насип кылсын. Кызыл кирпичтен салынган, 295 квадрат метр болгон, достор, сары таш менен тегерек чети кооздолгон, акыркы заман талабына ылайык эң сапаттуу материалдар менен салынган акылдуу үй сатууга чыкты, достор. Полный коммуникация центральный, ошондой эле жаныңыздарда бала бакча, мектеп, ресторан, мечиттер да орун алган. Баасы 530 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору каралат. Аткан үйгө баруу үчүн Ак Өргөнүн жүрөгү десек болот, Ак Өргө ресторанын маңдай тарабында, 84- мектептин жанында жайгашкан. Мына бул жерден ала турган болсок, полный видео наблюдение, сигнализация, охрана. Бул жагы түз өзүңүздөр двор, закрытый двор, достор. Мына, достор, сатылып аткан үйдүн көчө тарабында турабыз. Көчө ушундай жарыктандырган, пульт менен дарбаза, полный умный дом. Сыртынан өйдө сары таш, достор. Сол тарабын ала турган болсок, мына Гагарина, биринчи линияда, закрытый двор, жаныңыздарда эле школдун жаны, 4,5 соток жери, центральный канализация, полный газовый отопление. Анда эмесе азыр ичин көрсөтөлү. Мына, достор, киргенден эле жаркыраган эки кабаттуу, 295 квадрат метр болгон акылдуу үй сатууга чыкты. Бул үн менен эле башкарсаңыздар же телефон менен эле башкарсаңыздар болот. Мына короонун сол тарабына өтө турсак, бул жакта ала турганда эки автоунаага кенен навес, ушу кооздолгон кымбат бактар. Оң тарабын ала турган болсок, бул жерде, мына, өзүңүздөр көргөндөй, эки казанга жана ошондой эле шашлычный зона, очоккана, достор. Бул жагында да ушундай кызыл кооз таштар менен, жашыл балатылар менен кооздолгон, кызыл кирпичтен салынган, пятикамерный, полный алюминиевый, акыркы заман талабына ылайыктуу бышык материалдан салынган, сырты кызыл кирпичтен салынып. Мына, достор, полный арты да, капталдагы да полный сары таш, подвалы дагы бар. Анда эмесе азыр, достор, ичин көрсөтөлү. Анда эмесе бул жерде граниттерди көрдүңүздөр, сапаттуу. Мына сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында терраса, короо өзүнчө эле көрк экен да. Бул жерге азыр көрсөтөлү ичин. Бул үй өтө акылдуу дом экен. Бул жерден сүйлөсөңүздөр эле уже эшик ачылат. Кире бериш, киргенден кийин эле ушундай кооздук тосуп алат, айнек, полный водяной теплый пол жана ошондой эле электрический да кошулган. Өйдө тарабы, мына киргенде жаркыраган, сол тарапта чоң күзгү, оң тарапка өтө турган болсок, холл. Бул жагындагы терезелерди боюнча маалымат берип, достор, потолоктору бийик. Түз өтө турган болсок, бул жакта, оң жакта кенен болгон кухня орун алган. Кухнянын фартуктары полный коюлган жана ошондой эле террасага бул жагынан дагы чыгып кетсек болот. Түз өтө турган болсок, бул жерде, достор, конок бөлмөсү абдан кенен болгон, жаркыраган, мына өзүңүздөр көргөндөй. Достор, сол тарапка өтө турган болсок, кенен болгон бул жагында ванна. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жагында өзүңүздөр көргөндөй бир кыргыз бөлмөсү же өзүңүздөр. Достор, экинчи кабатты көрсөтөлү. Мраморный таштан экен жана ошондой эле теплый пол, басканда жып жылуу бутубуз, достор. Анан чыккан сайын өзүнчө. Мына, достор, чыга бериш, абдан кенен болгон мына коридор орун алган, ламинаттар да өтө сапаттуу. Ар бир азыр оң тарапка кире турган болсок, мына бул жакта бир спальный жайгашкан. Бөлмөдө, ар бир бөлмөдө, мына, достор, плиточный клапандар орун алган, бул жердеги үйдөгү таза абаны алмаштырып туруучу. Мына, достор, сол тарапка атар турган болсок, общий гардеробный бөлмөсү. Оң тарапта, достор, мына общий кенен болгон санузел орун алган, душ. Сол тарапка өтө турган болсок, бул жагында дагы бир спальный орун алган. Ошондой эле бул жакта мастер спальный, күн чыгыш бетте, эртең менен күн чыкканда ушундай көрүнүп турат. Өзүнүн бул жакта гардеробный бар, эшиктер дагы өтө сапаттуу. Ошондой эле бул оң тарапка өтө турган болсок, мастер спальныйдын өзүнчө бул жакта санузел. Оң тарапка өтө турган болсок, бул жакта дагы бир, достор, өзүңүздөр конок бөлмөсү кыласыңарбы, бул жагынан дагы терраса, терезелер абдан бийик. Мына мектеп жаныңыздарда көрүнүп турат, мектеп. Ошондой эле бул жактан экинчи кабаттын өзүңүздөр көргөндөй бул жакта балкону. Түздөн түз өз ээлери менен байланышасыздар 0990 055 000 номерлерине. Базар жок, Элдияр Доллар каналдарына катталып, Ак Өргөдөн биринчи линиядан акылдуу үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшүп коюңуздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.